Оозун алыштары жакшы экен, мындан карагыла. Охо. Жаныбары. Сурат. 220 миң. Кеми болот. Ооздору дагы мындай каяка неме кылсаң бурулат экен, а? Ооба. Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум. Туугандар, мына Сураттын линиясы. Суратка барат экен. Бул Сейдугундан Муха Палбандан келди дедиңиз, а? Ооба. Азыр маалыматты Токаке өзү берсин. Жашыны 4 жаш дедиңиз, а? 4 жаш болду. Жакшы. 4 жаш. Бул Суратка линиясы ошого барат. Зор экен го, а? Ат зор. Жаныбар. Аттын жололору, немеле казыктары жакшы. Бою да бийик экен. Бою бийик. Өзүнүн алып жүрүшү дагы мына көрүп турасыңар. Бул ошондо 4 жаш болсо, азырынча эч нерсе көрө элекпи же көрүп калдыбы? Жок, көрө элек. Көрө элек. Ооба. Бул качан келди колго, ака? Бир айдан өтүп калды. Бир айдан өттү. 2 айга жакындап калды. Мухаммед эке келген экен эле. Мухаммед экеден Өскөн эке алып, Өскөн экеден мен алдым. Кол болуп келип калыптыр да сизге, а? Келди. Жактырып алдыңыз. Жактырып алдым. Үйгө дагы келишти. Өзүм мукелерим келди. Азыр сатпайм, күздө сатам деп сатпай койдум эле. Ошо малдар деле жакшы пайда беришкен. Мына. Анан сатып эми кылган иш ушу болгондон кийин сата берейин деп. Анан, Токака, бул минилип такшалып калган дедиңиз да, жайлоого минилген дедиңиз, а? Кунандан минип жүргөн экен. Мухаммед ака менен өткөндө дагы атка жемили коюп, сүрөтүн жөнөтүп, сүйлөшүп, а бул бир жакшылык көрбөдү эле экен. Ама миндик деди. Быйыл сен да жакшы баксаң экен, жакшы ат, үйүңө алып калсаң эм болот деп Мухаммед акелер менен сүйлөшүп, анан Өскөн акама пайда берип, укам ат кылып ал деп берди эле. Негизи жакшы экен. Бою дагы бойлуу экен. Бою канча чыгат, тарттыңызбы? Жок, мен өзүм өлчөгөн көз чамада бир 60ка барып калат. Бою бойлуу. Мына. Үстү баштары эм жакшы. Мындай Өзүнүн алып жүргөндөрү. Бою бир 60ка барат экен. Анан кийин жанагындай буту колу травма албаган бекен мурун? Жок. Таза, а? Таптаза. Үйгө келип такалатып, үйдө арканда бир алтынчы класс укам бар, жетинчи класс. Акам баласы. Ошо карайт. Карайт. Кечке маал барып жем берет, сугарат, көлөкөгө алат. Только ошо карайт. Колго жоош. Мына, туугандар. Мыктыны мыкты деш керек, жакшы экен. Анан бааны кандай коебуз, ака? Бааны буну деле жөндү коем. Канча? 220 миң сом. 220 миң. Кем болот. Болот. Азыр. Буюрса, далили жетиштүү. Жетиштүү. Мына. Кызыккан адам чалса, далилин далилдеп берем. Оозун бир каап коюңчу. Оозун алыштары жакшы экен. Мындан карагыла. Охо. Жаныбары. Сурат. 220 миң. Кеми болот. Ооздору дагы мындай каяка неме кылсаң бурулат экен, а? Ооба. Жаныбар. Мына жаңы катар 1-май базар коргондо чыгарыш жасап атабыз. Туугандар, эми болушунча сурап маалымат алып берейин деп атам. Түбү Суратка барат экен, бою бойлуу. Азыр бутугун да жакындан көрсөтөйүн. Жаңасы. Кабагы. Тизгинди кыймылдатып тартып коюңчу. Болду, болду. Мойну, көкүрөгү, буттары. Жакшы экен. Ээн пен кулактары таза экен, а? Тамгалары деле жок экен. Мына ушул ат, туугандар. Ушул жака бастырып коюнчу, артынан бир чат аягын дагы көрсөтөйүн. Каналыбызга жазылып, ушул атка шашылып калгыла. Экранды коюп койдум, Токой аканын номерин. Кимге туура келген болсо, чалышып, сүйлөшүп, сооданы кыласыңар. 220 000, кеми бар буюрса. Соодаңызга береке болсун, ака. Жакшы адам түш келсин, а? Издеген жанга барсын. Жакшы ат.